Başkomiserim, Ова, Орусияда жүрсө, мусулман эмес Дарыл Харпта жүрсө, ошолордун шарттары менен кредит алса болот. Эки шарттын бири менен. Биринчиси, ошону төлөгөнгө кудурет жете турган болуш керек. Эсебин билет да, муну кызматка барса иштей, мындай кылам, төлөй алам деп. Экинчиси ошого бир аз зарылчылык болуш керек. Зарылчылык болсо кереги жок. Ошондой. А бул мусулман өлкөнүн өзүндө алганга таптакыр болбойт. Мусулман өлкөнүн өзүндө таптакыр алганга болбойт. Дарул Харпта харбий менен мусулман ортосунда риба жүрбөйт деген ушундай эмне бир эрежебиз бар. Жана эмне айырмаштык окан да? Мисалы үчүн мусулман адам кафирлерге ошол мамлекетте туруп берсе болот, бирок алардан алганга болбойт. Жок, берсе да калса дагы болот. Мусулман эмес мамлекеттеги эки мусулман бири-бирин берип ала албайт. Мусулмандан бер, мусулмандан алса дагы болот. Ооба, риба жүрбөйт. Риба жүрбөйт, эки тараптан тең жүрбөйт деген сөз. Ооба. Аллаху аалам. Эки ислам банктын эмеси кандай анда? Шарттары бир аз оордой го, мен ушуга фатва бере албайм да эки ислам банкка. Жакшы билбейм ушуну. Эмечти. 20 жылдык боюнча. Интернетте жүрөт. Сиз айтты деп, жокер деп же. Эмнеге чыгарса болот? Футбол оюн, күрөш оюн деп депчи. 20 жылдыктабы? 10 жылда 20 жылдык акча чогултуп депчи. Негизи 20 жылдык, 10 жылдык деген мектеп 10 жыл бүткөн 10 жылдан кийин мектепке барып, ошол жерде ошол 10 жыл болуп бүткөнүбүзгө деп анан салтанат өткөрүшөт. Кээде 20 жыл, кээде 25 жыл. Шарият муну түздөн четке какпайт. Бирок ошол жерде бир канча зыяндар бар. Биринчиси ошол барганда эркекке аралашып кетишет. Анан барганда кыздар менен балдар болуп мектептеги сүйүүлөр жаңырып кетип, ызычуу болуп мындай-мындай болуп кетиши мүмкүн. Ошол жаман нерсе. Экинчиси арак ичилет көп жерде. Арак ичилет. Үчүнчүсү рия болот. Көп адамдар барып мактанат, мен мындай ийгиликке жетиштим деп бирөөнүн машинесин карыз сурап барат, бирөөнүн костюмун сурап кийип барат, ошентип мактанат. Ушулардын баары туура эмес. Бирок ушунда 10 жыл болуп калыптыр туугандар, кегиле чогул айылда отуруп өлүп калгандарга Куран окуп, ошол жерде даават кылып, кичине сүйлөшүп, анан кийин тамак жеп кайра кетиши шариаттын негизинде буга зыян деле тийбейт негизинен. Түшүнүктүүбү туган, эч ким сүннөт деп деле айтпайт. Болгону салт катары калыптанган нерсе. Эгерде мисалы үчүн мына эмеден мага кайсыл жерден Таластан деп айтты, же кайсыл жерден айтышты, быйылкылар. Өзгөндөн айтышат, мени чакырып атышат 24-чү эмеде, майда. Эмне кыласыңар десек, биз бүткөнгө 20 жыл болуптур дейт. Биз ошол айылдагы кыйналып жашагандардын үйү бүтпөгөндөр бар экен, ошолордун үйлөрүн салып берели деп атабыз. Ошого келип үйүн алып, ошол жерге пата дуа кылып бериңиз суранып атабыз дейт. Бул жакшы маселе. Таласта былтыр ушундай кылышты мисалы үчүн. Ошого окшогон нерсени кылса жакшы болот да. Мечитти ремонт кылып берет экен бирөөлөр быйылкы жылга барганда мисалы үчүн. 20 жылдыктан салып берип мен салып бериштилерге. Забор анакен. Мына ушундай жакшы нерсе бул деген. Ооба, бул жакшы, бул жакшы. Анан беркинде эркек кыз аралашып бийлеген болбойт. Дуа кылабыз. Пайгамбарыбыз саясатчы болгон, сиз дагы Кыргызстандын акыбалына карап президент болсоңуз кандай болот? Эл колдойт дейди. Эми ошол убага көрсөтөр эми. Пайгамбарыбыз өз келинине үйлөнгөн ушул жөнүндө түшүндүрүп бериңизчи дейт. Пайгамбарыбыз Зайд деген баланы багып алган. Базарда кул экен. Анан кулду сатып алып жүргөн пайгамбарыбыз. Анан күндөрдүн бир күнүндө ата энеси келип калат баланын. Ошо Мухаммаддын колунда экен деп. Анан келип алып кетебиз дешет. Дегенде пайгамбар келип айтат, Зайдтын өзүнө сурагылачы дейт. Келсе Зайд айтат, мен кетпейм дейт. Мен атаман жакшы мамиле кылды. Силердин балаңар болуп жүрүп жакшысыңар силер дагы, бирок мен кулдукка сатылып кеттим элем. Бул киши атаман жакшы карады, мен ушул кишиден кетпейм деп айтат. Анан ошентип калып калат. Анан пайгамбарыбыз, сен бүгүндөн баштап менин кулум эмессиң, менин багып алган баламсың деп ага өкүм берет. Бизде ушундай барго, багып алган баласы болот. Ошол сыяктуу арабтарда бар эле.
Бирок ошол учурда багып алган баласын өзүнүн баласындай көрүшөт эле. Ошого мурасынан акча берет эле. Ошону алган аялы бир тууган келиндей болуп калат эле да ошого жанагы багып алган баланы атасак үйүнөн албайт эле да. Көрдүңөрбү? Ошондо салт бар эле. Анан пайгамбар алейхиссалам жанагы Зайд кул болгон да түбүндө. Анан өзүнүн авасынын кызын Зайнеп экебизди алып берет ага. Зайнап ушуга тий десе, мен ушундай бир уруунун кызымын, жакшы жердин кызымын, кантип кул болгон бирөөгө тийем мен дегенде, жок, сен ушуга тий, мен сага буйрук берип атам дейт. Дегенде сенин ыраазылыгың үчүн сен пайгамбарсың, менин авасы да деп макул болуп турмушка чыгат. Анан ошентип пайгамбарыбыздын бакма баласын аялы жашап, бирок жашоо болбой ажырашып кетишет. Эки башка маданият, эки башка нерсе. Анан бир күнү аят түшөт. Sen oşonu al deyit Zeynep Peygamber Aleyhisselam'a. Anan oşol Kudaydın Kur'an'da gelet. Kudaydın buyruğu menin oşentip Zeynep enekevizde alıp kalat. Bul degenim ne? Bul degen söz bagı algan bala kançalık bagı alsan dele al özünün radnoy balanday bolboyt. Anın ayalı senin bir tuğan gelin makram jok degen söz. Bagı algan balan eger de senin ayalın emçekin embesi anda çoğuygondun ayalın anın gözünce joluktan jürüşke tuğra gelet. А бу чоңоюп калганда келген деп ошол багып алган бала өзүнүн баласында эмес дегенди билдиргиси келген аят ушундан чыга. Ошон үчүн ал ошол үйлөнгөн, бирок ал келин деп эсептелбейт эле. Зайнап мактанат эле пайгамбардын аялдарына, силердин баарыңарды күйөөгө аталарыңар берген, мени Кудай Таалам өзү берген деп дайым мактанат эле. Мына ушундай абал бул. Бул деле ушундай экен, президент сиз мурда айтпадыңыз беле, мен президент болбойм. Деп. Муну кандай карайсыз дейт. Мен болумду айта элекмин дагы деле. Ошондой эле карап жүрөм. Балдарга памперс кийгизсе болобу жана Coca-Cola жөнүндө айтсаңыз дейт. Памперс түбү зыяндуу дейт. Анткени аба киргизбейт, башка кылбайт деп айтышат. Ошон үчүн жанагы тукумсуз болуп аткан ошо памперстен дагы деп айтышат. Бирок ошентип айтып окуп жүрөбүз, бирок бардыгы эле кийгизип бизде эле балдар памперс менен чоңойттук негизи. Жашоонун ырагатына карапчы. Анан негизи зыян деп айтышат. Илгергидей бешик жакшы болчу балдарга негизи. Coca-Cola эми аны сатып алып ичпейбиз. Ушу бирөө куюп койсо ичип коебуз, болбосо ичпей эле жүрөбүз анычы. Сатып алгыбыз келбейт, бирок бекер берсе ичебиз. Ошо. Ал жөөттөрдүн тамагы. Ошолор чыгарган, бирок арамды айтыш кыйын аны. Ишкенге болот негизи. Эми сатып алсаң, бир жөөтүн чөнтөгүнө тыйын түшөт да. Шоро сатып алсаң, биздин өлүп калган табылды байы деген бир дейпчинби? Дордойно сатып алсаң, Салымбеков байы. Кола сатып алсаң, бир жөөт байы деген сөз. Ушундай. Биздин уюбуз айылдын берки башында. А үйүбүз дебейсиңби? А мечит айылдын аркы башында. Азанды угуп туруп, үйдөн намаз окуса болобу? Болот негизи, бирок мечиттен окуган соо көп болот. Таргып бул. 40 сатса болобу? Болот. 40 пайдалууго. Биз жылына сатып алабыз 40ты. 40 жоктур, 40 сатып алат. Мени жезден баккан азыр өз атам менден кыз сурап жатат, милдет кылып дейт. Эмне дегени? Кыз сураганы кандай? А, кызымы күйөөгө бер деп атса керек чамасы, а? Мени жестен баккан азыр өз атам менден кыз сурап атат. А, муну кызым багып алайын деп атасы сурап аткан турбайбы? Эми чоң атасы го. А, анан бирок балдар дар ким өзү баккан жакшы. Анткени чоң ата чоң эне балдарды жакшы багат, бирок тарбия жакшы бербейт. Чоң аталар кечирип койгула. Лимит түгөнүп калган. Булар туруп эркелетет. Эркелете берет да, ашык эркелетет. Ошон үчүн ата эне бакпаганы жакшы. Ал келип жардам берсин, бирок тарбия ата энеси бериш керек. Чоң ата чоң эне деп эркелетет булар. Алар школго барганда эле карабайт, башкасын деле карабайт, самый главный курсагы ток ыйлабайт, ойноп атат, тыйын берип көптүрүп жиберет. Ата энеси кичине урат, кичине тарбиялайт. Ошон үчүн чоң ата чоң энеге бактырбаган аракет кылыш керек, алар кичине жардам бериш керек. Бирок ата эне өзү карайт. Ошон үчүн өзүн караган жакшы болом. Ата энем үйлөнсүңбү же окуйсуңбу деп жатат. Ушуга жооп берип кетсеңиз, кандай кылсам, кыса канчага чыкканын айтсам дароо жооп берет элем. 35ке чыксаң анда бүгүн үйлөнүшүң керек. Анан 18де болсоң анда окуу шашпай тур. Мисалы үчүн да.
Биздин уулубуз медреседе окуйт, азыр ооруп үйгө келген, дуа кылып коюңуздар, Алла шыпа берсин, иншаалла дуа кылабыз. Менин кызым биринчи класста окуйт, 3000 сом пенсия алчубуз. Буту төрөлгөндө чыгып кеткен, азыр жакшы, бирок бутунун бармагына сөөк өсүп, бут кийим кийгенде кыйналат. 2 жыл мурун врачына акча берип жаздырып келгенбиз. Быйыл кайра врачка барыш керек. Врач акча үмүт этет. Акча берип жаздырсак туура болобу дейт. Эгер врачтан чындап текшерип келе. Эгер оору эмес болсо, оору деп кагаз алсаңар стипендия, анда бул арам болот. Ара, мамлекет алдаган жакшы эмес. Кем багалын башкамын деп мамлекеттен пособие алып башка кылгандар бар го. Такыр туура эмес ушул. Светти алдаган башка кылган жакшы эмес. Эл алдаса алдай бер, сен алдаба. Ар кимди көрө ар башка, мазар ар башка. Айылдаш орус адамдар менен саламдашуу, мамиле алышып беришүү кандай болот? Болот, бирок аларга ассаламу алейкум деп айтылынбайт. Аларга здравствуйте деп айтасың. Жөшө окшогон нерсе айтасың. Анткени ассаламу алейкум, алейкумуссалам бул мусулмандардын саламы. Жөн эле салам деп койсоң дагы боло берет. Мен махыр берген эмесмин, бирок сөйк алып бергем, кутулдумбу же махыр берейинби дейт. Махырдын эң азы 100 доллар азыркы учурда, ошондон кымбат болсо жарайт. Андан арзаныраак 2000 сом сөйк алып берсең, калганын таплата кылышың керек болот. Эң аз махырга. Эже карындаштын динге болгон акысын берүүнүн кыздын дагы эң жакшы жолу кандай? Таалимдерге апарыш керек, окутуш керек, үйрөтүш керек. Карандай чай ичсе эчтеке болбойбу? Эмне деген суроо? Сүт жок болсо карандай чай ичет, сүт. Сүт түгөнүп калса, уй кысыр калса. Мен да сизди, а? Чифирди. А, чифир жок. Эгерде зыяндуу болсо болбойт. Ден соолукка зыяндуу болсо чифир болбойт. Аны түрмөдө ичет го. Мен да сиздей болгум келет дейт. Сен о ниетти бий кыл, Абу Ханифадай болгум келет деп айт. Имам Бухаридей болгум, мени эмне кыласың? Ошондой болгум келет деп айт. Бак болдубу? Мечи коңшу тууралуу суроо. Ай. Коңшуң бар. Э. Магазини бар, азык түлүк сатат, арак да сатат. Ай. Ошол эле убакта сенден акча сурайт, оборотко акчам жок болуп атат, берсең жакшы болот эле деп. Аха. Акчаң болуп турат, бирок бергиң келбейт да. Арак иштетип коет. Иштетип коебу депчи. Айтыш керек, кошуна сен арак сатасың, бул арам. Эгерде арактан башка араң алып койсоң эң жакшы, анан жакшы берет элем деп айт. Анан албаган болсо, арак албай, арактан башка таза нерселериңе ошого оборот кылсаң ошого берейин деп айтыш керек да. Жок, арак алам десе анда кой, анда бере албайм, капа болбо досум, кой деп ушинтип айтыш керек. Менин сүйлөшкөн кызым бар. Ал кызга үйлөнөйүн десем, апасы макул эмес. Себеби кыздын тайэнеси керез кылып айтып кетиптир, кызыңды бир бөлөсүндө турмушка бересиң деп, кийин катышып жүргүлө деп. Бирок кыз ага макул эмес. Ушул маселени туура кандай чечсе болот? Апасын көндүрүш керек. Ушу суу ташыбаса баш суусун көтөрүшү, ушунту атасын көндүрүш керек, анан иншалла ордуна келет. Махыр калың парзбы дейт. Жок, важип. Бербесе боло, ыраазы болсо дейт. Бычып беребиз калыңды. Анан кийин бычылгандан кийин ошо ыраазым десең да болот. Анан башында эле мага макыр кереги жок деп айта албайт. Э? Макырды бычып берет, сага мисалы үчүн 100 миллион доллар деп бычып берет калың. Жыргап нике кыйрат. Андан кийин ошонун баарын мен кечтим күйөөм деп сага бөткөзүп берсе анда болот. Анда болот. Биринчи важип кылып, бычып андан жок кылат да. Анан башталганда эле болду, мен өзүм арнадым, мен эчтекенин кереги жок, мен мындаймын десем да өтпөйт анысы. Важип болот бул. Намаздан жакшыраак таухид дегенди кандай түшүнсө болот дейт. Таухид деген Кудайды бир деп билүү деген сөз. Таухид намаздан жакшыраак деп айтпаш керек, бирок таухидке биринчи орун берилет. Таухид болмоюнча намаз болбойт деген сөз. Адам мусулман. Эми биз мечитте жанагы мусулмандар келип аткан үчүн намазды баштап атабыз да. А таухидди мечиттен сырткары айтабыз да. Бияка таухид деген Кудайды бир деп билгендер келип отурган үчүн намазды сүйлөп атабыз. Кудайды таанып алганда сыртта жүргөн жерлерге барып, аларга намаз айтпайбыз тууган. Аларга таухид айтабыз. Кудай бир, Кудай жалгыз, Кудай улуттайбыз да. Анан
Üniversiteye varganda talebe 5-nji kurstagy studentlerge namaz başa süýleýäbiz alarga. Alarga varganda razaat ondoy mundaý faraiz degen bir okuwun gelbegen bir ilimde şolary süýleýsin. Kunsa müşkil da bir neke degenlerdi. Demek likulli makamin makal. Her bir makamdan her bir orun özün sözü bolat da. Anan birerler bar salafilerden täsirlenip kalışkan şu kayerde görsen tawhidde süýleýe beriş gerek deýdi da. 10 ýyl ilim alan gatly tawhid aýda beriş gerek deýdi. Al tur emes mesele. Aýtyla turgan ýeri bar. Jaqtından başlap namaz okup başlar. Murunga salsan içine jara çykylanan karap alat. Emne kasa olur? Albayla koş gerek. Murunga salbayla koş. Oba, oba. Usul alganda bir alış gerek murunga boldu. Anan daratylma albayla koş gerek. Su alsa da içine jara çykylanan karap alat. Çok gereği jok. Anken daratda murunga su algan sünnet gana. Parz emes. Ha usulda parz. Oşoga bir ganasın bir okalıp koyun deyip ihtiyat kılıp murunga. Жең кыскамда чепкен кийип жакасымда капталдан кеткен жакасы? Я. Өйнөгөн жакасымда мойнундан кеткенби кыйгачына? Чем мындай элеби? Кадим кушундай эле бияктан эмеспи? Чай дүшөлү кайтарып ичмейин чичпейт. А, болду. Талашпа, айт талаштын кереги жок. Тарикатчы. Жок, айтышпа, айтышпа. Айтыша көрө, дуа кыл толку. Айтышпа. А. Мен хатыстагы. Жалганчы болгонго. А-а. Инсан деп уккандын барын кайра айта бере турган болсо, ошонун жалганчы экендигин ушул жетиштүрүү дейт. Демек уккан сөзүн бар айта бербеш керек, иргеп чын айткан бу катабы, ким айткан билиш керек. Ана көчөдө кетип атып эле шамалдан сөз келип калса, шамалдан кел деп айта берсең жалганчы болосуң деген. А бирок ишеничтүү жерден уксаң айта бериш керек аны. Анан гестен окуп алып, табулага жазып деп айта берсең, ушакчы болуп каласың. Facebook'тан көрүп, чака-чак деп айта берсең дагы жалганчы болуп каласың деген сөз да. Бул деген уккан бан айта бербе деген сөз. Такта анан туура болсо айт деген маани. Жок, жаманга деле кыла бересиң, ал түшүнбөсө койсун, Кудай билет да. Ооба. Наша чеккендердин намаз ибадаты кабыл болобу дейт. Мас болуп акылы кетсе болбойт. Даратта жок болот, акылы кетип калса. Наша чеккен арам. Наша чеккен адамга уюп намаз окуса болобу дейт. Макру. Анан беркинде мас болуп имам болбаса болбойт. Анын өз намазы жок, анан муну кандай болсун? Даратта жок. Наша тууралуу кене маалымат бересизби? Наша арам. Наша көлдө көп билесиң, эң көп наша көлдө көп. Көлдүк аялдар арыздана берет, арыздана берет. Даватчысы деле бар, башкасы деле бар, хизбуту деле бар, салафи деле бар. Ушу бардыгы эле наша чекетте арызданганда көлдүктөрдүн аялдарычы. Эң көп көлдөн. Мен аны көп фатпа келет да, мен капа болуп ара туйгандарым. А? Мурда көлдөн арак ичкен көп арыздан азыр жок. Азыр ош жалла баттан келет. Арак ичип алды, арак ичип алды. Азыр көлдөн наша чеккен көп келет. Көзүн кызартыр үчүн келип калат дейт. Ана эмне десе эле фатва бар деп айтат дейт. Афганистан фатва чыгарып алган эмиш. Бир жерден чыгарып болот деген эмиш. Ал болот деген фатва каякка? Ал медицинада гана болот. Жөн колдонгонго арам тууган. Ал фатваң өтпөйт, өзүң алдаба. Гашка кеттим деген бойдон көзү кызарып түндө келет дейт. Ондой болбойт. Мен ушу чалат ушу өзүңөрдүн аялдарыңар карындаштарым чалып айтышат ушундай деп. Фатваны ким чыгарды дейт. Ошону айткыла дегеле бул болбойт, болбогон нерсе. Эгерде мамлекет өзү өткөрсөңөр алса алып, аны дарыга иштетип дары чыгарса ал болот. Илгер көлдө апий эмекчи бардык билесиңерби? Жакшынакай кайла болчу анда. Ошондой. А бирок беркинде кылып чеги ошондон ырахат алган бул арактан дагы жаманыраак керек болсо. Арактыкы бир күн ошо менен бүтөт. А бунук өмүр бою кыла турган баңгичилик. О жакшы эмес. Ачык эле айтыш керек аны. Бекине фатва берген керек жок. Менде бир суроо бар да, мен өзүм белим ооруйт, кыргыздарда. Анан көбүнчөсүн баягы чалкаман деп атам да, конкуро менен.
Ошол бирөө айтат, көрүп көңкөрүнгөн жакпа дейт. Бул айтат, жатып эле. Бул кандай туруу? Жок, ошо белиң оорубаса анда ушундай жазсаң болбойт эле да, а белиңе жата бересиң. Сен ал көл берген Кудай көлгө суу качка бересиң, кыржаң айып кетет. Кээде ооруп турат да, катын эч. Анан алып деле дарыланып атам, бирок бир эки саат жатканча бир жарым саат жатмайт. Жок, анда сага боло берет. Боло берет. Ал ошол мындай дароо көңкөрүп жатканга тыюу салынган шарият. Оң жан баш менен жатыш керек депчи. Анан бирок башка жок, ыңгайы жок болсо, анда жата берсе боло берет. Иншааллах. Тамам. Азан айтсын базанчы. Хазрети Билал барбы? Бар. Айтсын. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Кудай талам ушул чоң өрүктүн көл боюнча марказ кылып берсин. Аллаху акбар.